Коргоо күнү менен жалпыңыздарды куттуктайбыз. Коргоо күнү менен жалпыңыздарды куттуктайбыз. Саламатсызбы, агай? Саламатчылык. Эң негизинен сиз биринчи өзүңүздү биздин досторго тааныштырып кетсеңиз. Мен №7 Айдаркен орто мектебинин директору болом. Аты жөнүм Тажибаев Равшан Шадылбаевич. Бул жылы биз кыздардын 11-октябрь кыздардын коргоо күнүн белгилеп жатабыз. Бул жөнүндө сиздин ой пикириңиз кандай? Бул иш чара боюнча, ушул күн боюнча ушул негизги биздер жоболор түзгөн. Биз ушул жоболордун негизинен ишти аткарып атабыз. Класстар, эжекелер, агайдар ушул күндү белгилеп, мероприятиялар. Агай, бүгүн 11-октябрь кыздардын коргоо күнү. Бул күндө биз белгилеп турабыз, чоң майрам. Сиз ата катары кыздарга кандай сунуш берет элеңиз, кандай каалоо тилектериңиз бар эле? Биз бул майрамды колдойбуз. Эмне кылып, бүгүн силерди мына майрам экен, силерди куттуктайбыз майрам менен. Ден соолук силерге жана кандай ушу немелерде энди жакшы тилектерди силерге каалайбыз. Чоң рахмат, агай. Кыздар федерациясынын атынан жалпы кыздарды бүгүнкү майрамыңыздар менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. 11-октябрь кыздарды коргоо күнү менен куттуктайбыз. Жылмайсаң уялгансый көктө күн дайым, муртуңдагы уячаңа сүйүм сунайын.